Ассалому алейкум, достор! Мына бүгүн сатууга мына ушул Гүлүк бээ чыгат. Азыр көрсөтүп беребиз паспорттору менен, достор, документтери менен. Аджария деген аты менен мына ушул бээ чыгат, достор. Бастырып койчу, Байзит. Бишкектен чыгып атат, достор, сатууга. Степное объезднойдогу Степной айылына, достор. 312 деген мына серизинде таврозу бар. Краснотуранский деген конзаводдон чыгыптыр, достор. Бээнин көкүрөктөрү, мүчөлөрүн карагыла. Ошондой бастырып койгон, арка жактарын көрсөтөйүн. Бээнин ден соолуктары, достор, бар жогу таза. Мүчө башы, сан булчуңдарын карагыла, күлүк экен, кабак башын. Бээ негизи сөз жок, достор, өтө мощный бээ экен. Жакшы күлүк аттарды чыгарат элем, күлүк кулундарды алат элем дегендер көрөсүңөр. Азыр паспорттун ичин дагы көрсөтөм. Биринчи бээни бир көрсөтүп берейин, достор. Кабак баштары, көкүрөктү карагылачы, бул эмне деген көкүрөк? Туяк буттары бар жогу таза, мощный экен. Мына, достор, паспорту Аджария 312, пол бар жогу жазылган. Мынакей, атасы Жезл деген ат экен, апасы Аврора деген. Параметрлер, достор, 312 деген таброзу, буттун актары. 2016-жылкы экен бээ, достор. Полный печаттары, полный бар, достор. Биякта мына Аджариянын линиясы, достор, кандай аттан, кандай жанадан чыккандар, баардыгы жазылыптыр. Результаттарына келсек, достор, Красноярск крайдын төрт жолку чемпиону экен бээ. Чуркап жүргөн бээ экен, күлүк бээ. Адрестерди айтылды, азыр баасын да сурап көрөйлү. Бул күлүктүн баасы канча дейт экен? Эдиге, бээнин баасын айтып коюң эми. 250 000 сом, э? 250 000 сом экен, достор, мына ушул күлүк бээ. Аджария. Кабак баштарын жакшылап көргүлө. Сынчылар сындайт, достор. Күлүк дегендерди аябай катуу сындайт. Буттарын да көргүлө, баары жок. Боз азыркы учурда, достор, бээ боз. Серилери да өтө сонун экен. 4-мартта токтогонбу? 4-мартта токтоптур бээ, достор. Боз экен. Кеңири көрүп, адрестерди айттык. Бишкек, Степное, ушул жакан келип көрүп кетсеңер да болот. Номерлерин алдына калтырабыз. Маалымат ушундай болду, достор.